чоң кыялдар, чоң кыял ушу достук болчу. Достукка чейинки бир кыялым бар болчу, ал кыялым бирок орундалбай калды. Биринчи келгенде дагы Нооруз турниринде жакшы оюн көрсөтө албай калгам. Ошондо ойлор болгон, бир оюн ойноп кетип калам, кандай болот. Мен ошол оюн менин колумда болуп калган да, кыскасы. Ошону сактап калсам утмакпыз. Өзүңүз кандай кабыл алдыңыз бул Кайман атты? Кайман ат эми эл койгондон кийин элдин койгон атын жакшы эле кабыл алабыз. Эми бизге атаандаштык жараткан азыр ушу жогорку лигада алдыга чыгып калган Намыс командасы, Сары Өзөн, Ынтымак. Эми ар бир команда эле жеңилем деп чыкпайт. Ар бир команда эле жеңебиз деп чыгат. Кыяз Ниязов акам буюрса бир жылдан бери материалдык жактан да, моралдык жактан да өзүнүн жардамын берип, ушунча намыс үчүн келгенден кийин ойношум керек деп өзүмө өзүм сөз берип. YouTube каналыбыздын көрүүчүлөр менен кайрадан ушул YouTube аркылуу амандашып турганыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүн бизде конокто Бексултан Абдукалиев уулу мырза келип отурат. Кош келипсиз. Көрүүчүлөрүбүздүн арасында балким тааныбагандар болсо, Достук Көкбөрү командасынын мүчөсү, улуттук курама команданын мүчөсү, 2024-жылы жыл ачылышы намын жеңген Көкбөрүч мырза бизде конокко келип отурат. Ассаламу алейкум да бир жолу. Баягы жакындагы оюндарга болгон даярдыктарга карабай убакыт бөлүп жоктобой келип бергениңизге алгач ыраазычылык билдиребиз. Кыска ушул биздин көрүүчүлөрүбүз менен да амандашып алсаңыз болот. Биринчиден ассаламу алейкум кыргыз элим жана Көкбөрү сүйүүчүлөр. Ушу биз Нооруз турнири оюн болбой калып, андан кийин ушу президент кубогу болот дегенден уже даярдыктар баштадык буюрса. Дароо эле сизден ошол даярдыктар жөнүндө сурасак, сиздер менен байланышканда да ошол азыр кызуу даярданып атабыз деген маалыматтарды уктук буюрса. Даярдыктар кандай жүрүп жатат? Сиздер ойлогондой элеби? Командада маанай кандай? Командада маанай жакшы буюрса, буга чейинки даярдыктарда эле даярдыгыбызды баштадык буюрса. 10 күндөй убакыт болуп калды баштаганыбызга. Буюрса эми дагы алдыда оюндарга чейин жакшы даярдыктарды көрөбүз буюрса. Командада кандай өзгөрүүлөр бар, жаңы оюнчулар барбы буюрса? Негизи сиз жана айтып өткөндөй, тилекке каршы Нооруз турнирлери болбой калды эле. Көкбөрү сүйүүчүлөрү, кыргыз эли, анын ичинде ушул спортко баягы өмүрүн арнаган кишилер аябай жаңы ушундай чоң оюндарды күтүп калган кез. Бул ирет сиздерде кандай жаңылануулар болууда? Аттарда дейли, командада же жалпы эле? Бизде азырынча жаңылануулар Нооруз турнириндеги эле балдар. Андан кийин 1-2 ат алмашып калышы мүмкүн. Нооруз турниринде заявка берилген аттан башка. Алмашса 2 ат алмашы мүмкүн, 1 же 2. Болбосо калгандары ошол эле заявкадагы оюнчулар, ошол эле аттар. Анан негизи ар бир турнирдин алдында кандай эле баягы спорттун түрү болбосун бир маанай тартуулоо максатында же болбосо духту көтөрүү максатында аракеттер көрүлөт эмеспи? Сиздердин духту кантип көтөрүп атасыздар? Физикалык жактан өзүңүздөрдү чыңалтуудан сырткары мындай ички дүйнөңүздөрдү кантип тарбиялап атасыздар? Негизи эле сиздердин маанай бул ирет кандай, жеңишпи же өзүңүздөргө кандай бир талаптар коюлду жетекчилик тараптан? Буюрса эми биздин ар бир команда эле жеңилем деп чыкпайт. Ар бир команда эле жеңебиз деп чыгат. Эми мотивацияны бири-бирибизге берип коюп эле отурабыз азырынча. Утушубуз керек, давай. Ушунча чогулгандан кийин утушубуз керек деп быйыл өзгөчө достуктун курамы, өзгөчө курам болду. Ушул курам менен жакшы бир оюндарды көргөзүшүбүз керек деп бири-бирибизге мотивациядан берип коюп отурабыз азырынча. Команда жөнүндө сөз баштап калдык. Командада баягы сизге эң жакын дейлиби же сизге көбүрөөк кеңешин айткан кишилер кимдер? Командада ким менен өзгөчө жакынсыз? Мен азыр ушу командага чакыргандан баштап эле ошо Кыяз Ниязов акабыз өзүбүздүн. Кыяз Ниязов акам буюрса бир жылдан бери материалдык жактан да, моралдык жактан да өзүнүн жардамын берип, буюрса аракеттерди кылтабыз. Өзгөчө ошол акам көңүл буруп, өсүшүң керек акам, сенин убактың келди деп мотивация берип турат. Кандай сөздөрдү көп айтат сизге? Кыяз Ниязов бул эми баягы Кыргызстанда
5 мыкты көкбөрүчү болсо ошонун бири, 3 мыкты болсо ошонун бири дегендей эң алдыңкы көкбөрүчүлөрдөн сиз айтып өткөндөй. Андан эмнелерди өзүңүзгө үлгү аласыз жүрүм турумунан, же болбосо сизге кандай кеп кеңештерди көп айтат? Эми үлгү ала турган жактары көп ал акабыздын. Жөнөкөйлүгү, кичпейил, эми анын деңгээлиндеги көк улакчы эле аныкындай кичпейил болуш кыйын го дейм. Эми ошончолук деңгээли жогору болсо да, мына биздин деңгээлибиз ылдый болсо да, биз менен кадимкидей ичинде болгон нерсенин баарын айтып, ушундай кылышыбыз керек экен деп кыскасы жакшы сөздөрүн айтат. Даярдыктар боюнча, команда боюнча кыска бир эл күтүп жаткан суроолорго кыска жооп алууга аракет кылдык азыр. Эми буюрса, негизги бүгүн сизди чакыруудан максат бизде баягы көкбөрүдөгү жаңы жылдыз десек да болот. Анан аябай кыска убакта өзүнө көрсөтө алган көкбөрүчү десек да болот. Эл ичинде баягы халк деген кайманат менен да белгилүү болуп жүрөсүз. Баягы сиздин салымдарды же болбосо сиздин сүрөттөр башка бир Instagram аккаунттарда, посттордо чыкканда дайыма ошол халк деп сүрөшүп сизге колдоо көрсөтүшөт да. Биздин негизги максат ушул көкбөрү чапкан халк мырза менен жакыныраак таанышуу болчу. Уруксат болсо бир бала чагыңыз боюнча, жакындарыңыз боюнча айтып берсеңиз, кайсыл жактын кулунусуз? Мен өзүмө кененирээк тааныштырып кетсем, Абдыхалил уулу Бексултан 2000-жылы Ош областынын Өзгөн районуна караштуу Жалпакташ айыл өкмөтүнүн Актерек деген айылында туулгам. Кийин биз кичинекей кезибизден ошол жерден бизде эми көбүнчө аламан улак болот. Аламан улак тартып, анан өзүм бир Туратбек Төлөгөнов деген акам бар, өзүмдүн жакын акам. Ошол да кичине кезден карап, сен өсүшүң керек акам, сен жогорку деңгээлге жетишиң керек деп командаларга кошуп, бул достук командасына келип калышыма да ошол акам өтө чоң себепчи. Эми Алланын буйругу бул жагы, эми ушу пенделер себепчи болуп буюрса ушул деңгээлге жетип атабыз. Ошо айылдан эми биринчи карьерабыз Жалпакташ деген командадан баштап, андан кийин мен өзү чоң кыялдар, эми чоң кыял ушу достук болчу. Достукка чейинки бир кыялым бар болчу, ал кыялым бирок орундалбай калды. Бизде ушу Өзгөн деген команда чыгып жүргөн, Өзгөндө. Ошол жака кошулгум келип, өзүм ичиме мындай күйүп пышып турчу элем да. Ушул командага кирип калсам эле өзүм оюн көрсөтөм, ушу өзүмдүн жериме бир жакшы салым кошомбу деп жүрүп, бирок тилекке каршы Өзгөн командасы тарап кетти. Алланын буйругу менен ушу достук командасына келип калды. Эми ал кыялдан да чоңураак кыялыбыз орундалды буюрса. Чоң рахмат. Жакындарыңыз жөнүндө уруксат болсо баягы айтууга мүмкүн болгон учурларын айтып берсеңиз, балким үй бүлөңүздө аламанбы, көкбөрү чапкандар барбы? Кандай үй бүлөдө чоңойдуңуз? Мен ушу улакчын эле үй бүлөсүнөн чоңойгом. Мен да аккан арыктан суу агат деп атам улакчы болгон. Эми аламан улак мындай 5-5 чапкан эмес, биз жакта Ошто көбүнчө аламан улак чапат. Эми мен атам чапканын, атам эрте эле таштап койду бирок улакты. Ушу мен эс тартып кичине эле көрүп калдым да. Эми жанында чабып жүргөн күзөңүлөштөр айтып калат, сен атаң сенен да мыкты болчу, кармаган улагын сенен да мыкты алчу деп. Андан кийин өзүм бир тууган акам, ал ошо Өзгөн командасында чабып жүргөн. Андан кийин Сауд Арабияга Ош областынын курама командасы менен барып чабып жүргөн. Аламан улактар жакшы ийгиликтерге жетип жүргөн. Андан кийин дагы бир агам бар. Ал шаарда өсүп калды. Эми кичине аралашып, ал чаппай калды азыр. Андан кийин мен чыгып, мен буюрса чабып атам. Сон баягы айтып өтпөдүңүзбү, үзөңгүлөштөр атаңыздын аламан чапканы жөнүндө айтып калчу депчи. Мактап, сенден да мыкты болчу деп айткандары сизге кадимкидей дем берет болуш керек, Ооба, кадимкидей дем берет. Эми атаң жөнүндө ошондой сөздөрдү уксаң, атаңдай болгуң келет. Биз дагы эл оозунда калгыбыз келет буюрса. Жакындарыңыз кандай кабыл алышты? Мисалы, сиздин ушу көкбөрүгө аралашып баштаганыңызды, эми кандай болгондо да баягы бир аз кооптуу спорттун түрү, жарат алып калышыңыз мүмкүн. Айрыкча биздин апаларыбыз ушундайдан аябай кыжалат болот эмеспи?
сизге каршы болгондор болбодубу жакындардан, үй бүлөдөн? Каршы эми бул спорт эми кооптуу дегенден деле алыспыз, эми бар жогу Алланын буйругу менен. Эми пешенеге жазып койсо басып кетип атып деле жерин бирдеке болуп калышы мүмкүн. Жакшы эле кабыл алышат, мени түшүнөт, колдоп турушат баары эле. Достук командасына кошулганыңызды үй бүлөңүз менен биринчилерден болуп ким бөлүштү же кантип кабар бердиңиз? Менимче өзгөчө бир сүйүнүч болуш керек. Мына менен өзгөчө сүйүнүч болгон. Мен биринчи досторум, классташ досторум менен өзүбүзчө ошто аш жемей деп коет. Аш жегени кетип атканбыз ошол жерден достук командасынын баракчасына чыгарып калышты. Ушундай достук командасына кошулду деп. Ошол жерден биринчи досторум менен сүйүнүп кубан, анан өзүнүн үй бүлөбүздүн группасы бар, бир туугандар. Ошол жака жөнөтүп бир туугандар менен бөлүшүп койгон. Өзүңүздө мындай кандай сезимдер болду? Эми достук Кыргызстандагы экиден бир мыкты командалардын эң мыктысы. Бир нече жолку өлкөнүн чемпиону, команданын катарына жалаң баягы көкбөрү жылдыздары чабат дегендей. Сиз ушул командага толук киргенден кийин сизде кандай сезимдер болду? Балким мындай кандай десем, ашыкча басым болгон жокпу, жоопкерчиликтен ойлонуп, же болбосо өзүңүзгө ишеним күчтүү болду? Достук командасына келип калгандан кийин өзүнүн жоопкерчилиги чоң болот экен. Эми мен ушунча келдим. Биринчи келгенде дагы Норус турниринде жакшы оюн көрсөтө албай калгам. Ошондо ойлор болгон, бир оюн ойноп кетип калам, кандай болот деп. Жакшы кийинки 9-май турнирине да чакырып калышты. Ал жерде ошо Норус турниринде кетирген каталарыбызды жокко чыгарайлы деп жакшы аракет кылып, 9-май турниринде Норус турнирине караганда кичине болсо дагы өзгөчөрөөк оюн көрсөтүп, элдин кубулуна толбосом дагы кичине ойнай алат экен дегендей оюн көрсөттү. Көкбөрү учурундагы оюнуңуз жөнүндө алдыда кенен сурамам келип турат. Ага чейин азыр достукка кошулганыңыз тууралуу сезимдерди сурасам, андан да мыкты жаңылык болду сизде. Бул улуттук курама команданын катарында ойнодуңуз. Болгондо да көчмөндөр оюнуна барып оюн көрсөтүп келдиңиз. Бул жаңылыкты сиз кандай уктуңуз? Кандай болуп кошулуп калдыңыз? Бул жаңылык эми биринчи курам түзүлгөн. Көкбөрү болуп эң биринчилерден болуп курам түзүлгөндө ошо өзүм жана эле айтып кеткендей Кыязов Ниязов акам өзү сүйүнчүлөгөн укам ушундай кошулдум командага. Эртең канчасы бир 10-15 күндөн чогулуш болот кел деп. Ошол жерден жакшы эле келгенбиз бул жака. Шаарга келип команда түзүлгөн. Андан кийин эле казак тараптан чечим чыгып калыптыр, бир команда болот. 18 оюнчу болот. 18 оюнчунун 6-оосу бир жака ойнойт. Кийинки берки командадан 6 дагы кийинки команда ойной берет деген чечим чыгып калыптыр. Ошол жерден эле анан биз командадан чыгып калганбыз. Ошентип жүрүп анан кийин кайра казак тараптан дагы чечим чыгыптыр. Бир команда ойногон бала экинчи тарапка ойной албайт деп. Ал жерден өзүмү күткөм, ошо кийинки эки команда болгондо сөзсүз мени чакырса керек деп. Бирок ал жерде да чакырылбай калдым мен тилекке каршы. Андан кийин ушу жана эле айтып кеткендей Алланын буйругу экен. Алланын буйругу менен пенделерди себеп чыгылып, ушунда Ынтымак командасынын жетекчиси бар, Эрлан Абдыкапаров деген. Ошол акам менен мамилем жакшы. Анан ошол акам кичине чалдым мен. Тартынбай эле ака ушундай мен дагы ойнойм. Мени коштурбайсызбы? Элим үчүн, жерим үчүн буюрса жаным аябай болгон күчүм менен ойноп берем. Жашмын. Колуңуздан келген аракетиңизди кылып бериң ушу команда сборныйга кошулушка деп. Анан болду кам деп ал киши дагы калган. Анан дагы ошол Эрлан Абдыкапаров ака себепчи болуп, дагы башка кишилер себепчи болуп, эң акыркылардан болуп сборныйга чакырылып калдык кайра. Аябай толкундуу толкунданулар болгон. Үй бүлөңүздү кайра сурайын. Сизди аябай сүрөп, көчмөндөр оюндарын калтырбай көрүп, байланышта болуп турса керек, өзгөчө кубанып. Той болду үйдө.
үйдө көчмөндөр оюнуна барып келгенден кийин көчмөндөр оюнунда деле колдоп мына телефондун артынан айылдан өзүм бир жакын акаларым барып ошол жерге чейин барып колдоп келишти. Үй бүлөмөн тилекке каршы эч ким бара алган жок. Анан ушу мен ушу учурдан пайдаланып ушу өзүмдүн ак терек айылым тургундарына ыраазычылык билдирип кетем. Ошо көчмөндөрдөн биз чемпион болуп келгенден кийин өздөрү уюштуруп акча топтоп мага бир ат мингизип анан акчалай 300 000 сом акча сыйлык беришти. Ушудан пайдаланып ушу айылдаштарыма да рахмат айтып кетем. Биз да ыраазычылык билдиребиз айылдаштарыңызга, анын ичинен эле жалпы баягы ишкер байкелерибизге ушундай болгон билек жигиттер сырттан болсун, спорттон өздөрүн аябай жакшы деңгээлде көрсөткөндө ушундай колдоп турганы өзгөчө дем берет, өзгөчө дем берет. Азыр неме учурдан пайдаланып ушу досторума дагы рахмат айтып кетем. Досторум айрыкча ушу классташ досторум мен кайсыл жерге барбайын колдоп турушат. Ошол жерден досторум дагы элден калбай ошондо iPhone 15 Pro Max телефон подарка кылышкан. Өзгөчө. Барыбызга сиздин досторуңуздай достор насип кылсын деп табашалап коелу. Туура баягы кандай гана жумуш болбосун, сиз айткандай биринчи кезекте жакындар, айылдаштар, анан ошол досторубуз көмөкөй жардамга келет. Алардын жөнөкөй сөздөрү гана кандай дем берет. Сизде көчмөндөр оюндарына барганда оюн учурунда бир басым болбодубу? Балким өзүңүздү жакшы көрсөтө албай калам деген бир коркунучтар. Ал жактын баары бир сүрүү бөлөк болуш керек. Мен жана айтып кеткендей эле команда эң акыркылардан болуп кошулгандан кийин өзүмө өзүм сөз берип ушунча кошулдум. Өзүм ушул командага киргенден кийин жөн эле катардагы оюнчу болуп жүрүп калбай салымдарды салып өзгөчөлөнүп ушунча намыс үчүн келгенден кийин ойношум керек деп өзүмө өзүм сөз берип оюндарды жакшы ойногонго аракет кылам. Дайыр жолу кеч болсо да куттуктайбыз сиздердин ошол аракеттериңиздер менен. Буюрса улуттук курама көчмөндөр оюндарында көк бөрүдөн аябай жакшы, күткөндөн да жогорку деңгээлдеги чеберчиликти көрсөтүп, желегибизди бийик желбиретип келдиңиздер. Көкпар ойногон байкелерибиз да чемпион болуп келишти. Мен үчүн алар баягы элге жарыяланган жыйынтык кандай болгону башка, бирок биз баарыбыз көрдүк. Эки команда тең. Баягы көчө тилинде айтып коет эмеспи, чаңыбызда эле калып калды депчи. Ошон үчүн сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Атыңыздар дайыма күлүп болуп, өзүңүздөрдүн да билеңиздер жоон болуп жүрө берсин дегендей. Анан сиздин жылдызыңыз өзгөчө элге кеңири тараганы баягы булиттен кийин болду окшойт, көпчүлүк таанып. Бул булитти буюрса биз бул жака кошуп коебуз, көрбөгөндөр болсо. Намыс командасы менен болгон оюнда аябай кызуу оюн болгон, Ошол учурда биз да бир аз Намыс командасы да аябай мыкты команда албетте, бирок оюндун башында сиздер бир аз башкача оюн баштап калдыңыздарбы? Биз ол оюн жөнүндө айтып кетсек, андан бир күн мурун жогорку лигада өзүнүн алдыңкы орундарда жүргөн Сарыөзөн командасы менен ойноп калганбыз. Ошондо тең оюн жүрүп, кыскасы утуш керек деп аттардын болгон күчүн салып алганбыз ошол оюнга. Анан аттар жакшы восстановление ала албай эртеси аттар кыскасы жакшы оюн көрсөтө албай калды. Ошого карабастан балдардын күч аракети менен тажрыйбалуу акаларыбыздын тактикалары менен тең оюн болду. Бул оюн Намыс командасында жаңыча бир багытынан тааныткан болсо, анан баягы булитте эң акырында ушул беттештин сиздер жака жеңиштин ооп кетишине себепчи болгон сиздин ошол булиттеги сейфиңиз болду. Ошол учурда кандай ойлор болду? Артынан баратып эмин тушаны көрүп же рефлекс менен өзүңүз деле ыргытып салдыңызбы? Өзгөчө сейф болгондо буга чейин балким башка сейфтер да болгон, бирок мындай сейф болгон эмес болчу. Же даярдалганбы? Сиздер машыккан учурда ушундай сейфтерди кылам деп даярдалды беле? Даярдыктар эле болгон эмес. 2-2ден булитке чыгышкан. Анда тең чыгып калып,
үчүнчүсү дагы чыкты, анда да тең чыгып калды. 4-күгө бизде аттар слабый болуп, аттар чарчап калган ошо. Анан сыртта бир оюнга жакшы аралашпаган ат бар эле. Эми ошол ат менен команда мени тандап жоопкерчиликти кыскасы моюнга алып чыккан. Жоопкерчиликти алып чыккан. Мен ошол оюн менин колумда болуп калган да, кыскасы. Ошону сактап калсам утмакпыз. Андан кийин мен дагы салдыра берсем, кийинки чыкканга бизде ат деле калган эмес да. Анан ошол жоопкерчиликти актайлы деп болгон аракетибиз менен ошол улакты кармап калганбыз. Ошол булитти кайра өзүңүз кийин видеодон көргөндө мындай ойлонбойсузбу? Ушуну мен кылса алдым, эмне болуп кетти бул жерде депчи. Ошол андан кийин видеодон көрдүк. Өзүм деле күтпөгөндөй эле жерден болуп кеттир. Өзүм ал жерде кармагам, анчалык сезилген эмес өзүмө. Видеодон бирок өтө эле башкача чыгыптыр. Баягы кулагандан кийин туруп иши жылмай койгонбузса аябай жакшы кеткен да. Эч кандай жаракат болгон жокпу андан кийин? Жок, эч кандай жаракат болгон эмес. Сон жана тартууну баштаганыбызга чейин улуттук курама команданын оюндарынан сырт ошо былтыркы жылкы оюндарда сиз Малыш деген аргымак менен жүргөнүңүздү билебиз. Тандемиңиздер аябай жакшы болгон ошол жылы. Бул жылы кайсыл аргымак менен чыгасыз оюндарда? Малыш эмне болду? Малыш аргымагы жөнүндө айта кетсек, ошо мен достукка жаңы келгенде эле эми элге көрүнүп жүргөн аттардан ортого ошол Малыш бар экен. Анан ушу мен азыр минген Акбура бар экен. Акбура ал маалда көрүнө эле эч ким тааныбайт эле. Малышты минип калдык. Малыш жакшы ат болчу. Ортонун аттарынан өзгөчөлөнүп турчу ал. Чабуулга дагы кете берчү, защитага дагы кете берчү. Тилекке каршы Малыш аргымагы ушу Норус турнирине даярданып аткан кезде ушу Жалал Абад жакта бир оюн болуп калып, жетекчилер алып барып оюнга чабып, жолдо келе жатып машинада кичине кокустап калып, тилекке каршы өлүп калды. Андан кийин азыр ошол Акбура мененсиз, Ол ошо былтырдан бери Акбура 9 май менен Норузга ошо Малыш чапкам, көчмөндөргө Акбураны мингем. Көчмөндөрдөн кийин ошол ат жагып, азыр быйыл жаңы курамга ошол атты саттырып алгам өзүм. Азыр буюрса жаңы курамда Акбура деген ат мененбиз. Демек Акбураны сиз өзүңүз тандадыңыз, Акбураны өзүм тандадым. Баягы ушул көкбөрүч менен аргымак баягы бири-бирини негизи тандайт деген эми кээ бир жөнөкөй адамдарга башкача угулушу мүмкүн да. Негизи мунун чындыгы бар да туурабы? Бул чындык эми көкбөрү чабып жүргөн бардык эле баланын жетти. Ар аттын өзүнчө бир өзгөчөлүгү болот, баланын өзгөчөлүгү болот. Ошол бири-бирине төп келип калса, өзгөчөлүктөрү жакшы оюн болот. Толук бири-бирин көрсөтө алат. Бири-бирине төп келип калса. Анан мен жана башында айтып өткөндөй, сиз достук командасынын жекеме-жеке чыккан оюнчусусуз. Азыркы учурда ушул негизгисиз. Жок, азырынча негизги деп айтууга болбойт өзүм. Кыргызстан курама командасында Сары Өзөн, буга чейинки достук командасында ойноп жүргөн Кубаныч Султанов деген агабыз бар. Ошол экөөбүз азыр достук командасында жекеме-жекедебиз. Баягы процент менен карап, мисалы футболдо график менен айтат эмеспи, процент мененчи ийгиликтүү жекме-жектер деп. Ошол сиздикин карап көрсөк да, аз эле дегенде бир 60-70% жекме-жекте сиз жеңүүчү болуп чыгат экенсиз да. Демек достук командасына да сизди ушул тактика жагынан атайын ушул багытта алышканбы, же сизге коюлган тапшырма башкабы? Достук командасында былтыр ушу жекеме-жеке, анан ушу нападенияга да чыгып жүргөн. Ал мезгилде ошо аттар слабый болгонуна байланыштуу Малыш аргымагы нападенияга да кете берчү. Мындай убакыттар келип калганда нападенияга да чыгып кетчүбүз. Буюрса мына жаңы курамда ар позиция өзүнүн ордунда. Нападениянын аттары, нападениянын балдары өзүнүн ордунда, защита өзүнүн ордунда.
буюрса бул жолу жекеме жекеде гана оюн көрсөтөбүз буюрса. Сиздин өзүңүзгө кайсын чабуулда көбүрөөк өзүңүздү эркин сезесизби же жекеме жекеде? Кайсысы өзүңүзгө өзгөчө жакын? Чабуулда ойногон жагат өзүмө. Гол салган кимге эле жакпасын. Эми биздики деле атыбыз чабуулга да кете берет. Буюрса ортодон алгандан кийин только өзүбүз айдайбыз Казанга. Эми чарчап мындай болуп калганда эле пас бербесек, башка жекеме жекечилерге окшоп алып чыгып туруп эле сразу пас бербейбиз. Бир-эки өзүбүз Казанга барып көрөбүз, болсо болду, болбосо анан пас бергенге аракет кылабыз. Керектүү учурда, Керектүү учурда. Биз жана башынан сүйлөшүп баштадык, көп болуп калды, күйөрмандар да күтүп калды депчи. Сиздер өзгөчө күттүңүздөр болуш керек оюндардын башталышын. Анан баягы командада мен билгенден Премьер лиганын командаларында оюнчулар менен 1 жылдык келишимдер түзүлөт да, 1 сезонго. Анан бул сезондо эң алгачкы оюн эми болгон атат. Ал жагы кандай каралууда сиздерде? Бул сезонго ошо былтыр түзгөнбүз ушу 1 жылга деп. Нооруз турнири болбой калды. Азырынча ушу 31 болот. 31-ине оюн көрсөтөбүз. Азырынча ушу 1 жылдык келишим менен эле турабыз буюрса. 31-ине да буюрса өзүм бирок достук командасында эле калгым келет. Буюрса достук командасында эле калабыз деген ойдомун. Сиздин азыркы учурда негизги кирешеңиз да ушул Көкбөрү мененби же башка кирешелериңиз да барбы? Башка жумушуңуз да барбы? Эми Көкбөрүнү негизги киреше деп деле айтсак болбойт. Эми баскан турганыбызга рахмет. Эми бирок Көкбөрүдөн деле жакшы киреше тапса болот. Эми айылда өзүбүз майда-чүйдө иштелген да элек болобуз. Анан мен ушул сиз менен майка даярданып жатканда баягы социалдык тармактарды актарып, сиздин баракчаңызды көрүп, күжүрмөн самбо менен же туура түшүнсөм баягы ММА менен да машыгып жүргөн учурларыңыз болгон экен. Ал жактан дароо Көкбөрүгө секирип кеткендей көрүнүп калыптыр да, социалдык тармактарды көргөндөчү. Негизи эле жаштыктан эле ушул спортко жакын окшойсуз. Эми жаштыктан биз ушу 2017-жылы шаарга келип, ошол мезгилде чөйрөң эми кандай болсо ошондой болот. Ошо ММА тармагы өтө өнүгүп, мындай группалаштар, достор бар жок эле ошо залда ММА күрөш ошо менен жүргөн. Биз деле карап туралып ошо достор менен барып машыгып калчубуз. Ал жакта мелдештерге чыктыңызбы? Ал жактан мелдештен ушу самбо боюнча университеттер арасында высший лигада Кыргызстан спортивный самбо боюнча 2-нчи орунду алгам. Анан мындай майда чүйдө турнирлерге, грэплинг, ошо турнирлерге чыгып жүргөм, чоң турнирлерге чыккан эмес. Анан мектептен деле, жогорку окуу жайдан деле көбүнчө баягы спортко жакын, ушундай спорт менен жүргөн жигиттер, анан көрөк мындай бир аз тентегирээк да болот эмеспи? Сизде мектепте кандай болду эле, көйгөйлөр болбоду беле, көчө баласы белеңиз? Жок, биздин көчө баласы андай, биз өзү кичинекей эле айылбыз. Бар жогубуз бири-бирибиз менен ынтымак, бири-бирибизди тааныйбыз. Бизде андай көчө баласы деген деле жок эле. Жакшы эле жүргөнбүз. Андай ызычуулар болбоду. Мен бул суроо жаралганы ошол сиздин баягы ММА менен машыгып, анан көжүрмө самбодо жүргөн постторуңузду көрүп, ушундай суроо жаралды да. Анан негизи эле жаштыктан, мисалы сиздин досторуңуздан сураса, же болбосо сизде кандай сүрөттөшөт, эмнеге жакын болчусуз өзгөчө? Балким башка кесиптерди да бир кыялдангансыз. Биз кичинекейибизден ушу айылда тургандан кийин ушу кичинекейибизден эле өзү улакка кызыгып, андан кийин бирок улактан ошо тилекке каршы чыга албай жүрүп, анан ошо шаарга барып кичине эл катары окуганча ушу ММА, самбо менен машыгып жүрөбүз. Машыккансыз, жогорку окуу жайды бүткөнсүзбү? Жогорку окуу жайды бүткөм. Билимиңиз боюнча физурукмун. Мугалимсиз, Мугалим. Түшүнүктүү. Негизи эле ошол Көкбөрүдө жүргөндөр, анан жана сиз айтып өткөндөй көбүнчө ошол түштүк тарапта Манас Ниязов, Кыяс Ниязов байкелер баштаган алдыңкы көкбөрүчүлөр да Аламан улакта да аябай мыкты да, ошол жака да катуу кызыгышат дегендей өздөрүнүн орду бар. Сиздин кызыгууңуз барбы ал жака же жалаң Көкбөрү менен элесизби? Аламан улакка кызыгуубуз бар биздин. Биринчи ошто Аламан улак өнүккөн үчүн
аламан улак чыгып жүргөнбүз. Биздер эл катары аламан улак чыгабыз да. Аламан улак менен көкбөрүдүн ошол сиздин оюңузча кандайдыр өзгөчөлүктөр бар? Экөөнү тең бөлүп, мисалы мунун мындай кыйынчылыктары бар жана бул жагынан бул жеңил. Аламан мындай деп айтып бере аласызбы? Аламан улак эми бизге аламан улак мындай жүрөккө жакыныраак сезилет. Ал жакта көбүнчө аламан улактар жүргөн үчүн. Ал жакта ар ким өзү үчүн, өзүң үчүн чабасың. Бул жакта команда үчүн, бирок бул жакта беш-беште жоопкерчилик чоңураак аламан улакка. Эми аламан улакта бир күн ала албай калсаң, кийинкиде алам деп кетип кала бересиң. Эми бул беш-беште бир жылда 3 турнир болгондуктан өтө жоопкерчилик чоң. Бул да кийинкиде алам деш жок. Андай болбойт, алыш керек сөзсүз. Жеке мен түшүнгөнүм боюнча көкбөрү ылдамыраак, ылдам оюн, ал жакта көкбөрү кооптуураак болуп калабы ушунда көбүрөөк же? Көкбөрү эми салыштырып эле айткандачы. Көкбөрү кооптуураак болот кичине. Аламан улакта мындай катуу скоросттор болбойт. Топтошуп эле мындай топ болуп эле, кыскасы буга караганда коопсузураак да. Анан сиз менен ушул маекке даярданып баштаганда баягы айтып өткөндөй халк деп сизге кайманаатты коюп элдер сурап келишет депчи. Андан сырткары Instagram баракчаңызды да илим деп жүрөт да. Илим деп айткандар да көп экен. Анан мисалы сизди жаңы таанып, сизге кызыгып бир карап жаткан адам бир аз адашып кетиши мүмкүн экен да. Бул эки башка кишиби же бир кишиби депчи. Бул эмне себептен? Бул ошо сиз айтып кеткендей эле көп адашып калышат. Сен кимсиң, ушундайсың деп. Эми кичине кезде айылда турганда эми шаарга түшүштө эле биз төрөлгөн маалдарда кыйын болгон экен. Мындай азыр эми кеңешип ат койгондо кандай коебуз, мындай коебуз, телефондон кыскасы туугандардын баары менен кеңешет го. Шаарга түшүп төрөлгөндө эле ушу айылда чоң аталар менен эми айылга барып кеңешип келиш керек да. Ошол жактан бир жолу күбөлүк ала чыгалы деп өзүм атам акасы Албан Бексултан деп ат коюп барган экен. Ат коюп баргандан кийин айылга барганда чоң энем Султан деген кайнагасы болгон экен. Анан ушу мен кайнагамдын атын айта билем деп, ал мезгилде тарбия күчтүү болгон да. Өзү ушу Илимбек деп ат коюп алган экен чоң энем. Ошодан кийин Илимбек болгон. Күбөлүк паспорту Бексултан. Окуясы өзүнчө кызык экен, Баягы тергеп айткан үчүн өзүнчө Илимбек. Жакындарыңыз анда көбүрөөк сизди Илимбек дейт болуш керек. Айылда көбүнчө эле Илимбек, бул жака келгенде эле Бексултан. Бексултан, Анан элдин арасында халк деп таанып калдыңыз. Бул сизге ушул кайманаат эмне болуп ыйгарылып калды, өзүңүз байкадыңызбы? Же мурдатан эле бар беле бул? Жок, бул кайманаат ушу көкбөрүгө келгенде эле коюлду. Оштон биринчи 2023 жылы ушу президенттин кубогунда Ош шаары деген команда менен чыккан. Мыкты оюнчу аталгансыз ал жактан да. Мыкты чабуулчу. Мыкты чабуулчу. Ошол жерден Асылбек деген агабыз бар, Көкбөр спорт. Ошол оюндан чыгып эле жакшы оюн көрсөткөм. Биринчи чыкканда эле бир оюнда эле 5 очко салгам. Анан ушу кичине Казанга ыргыткан жактардан көрүп эле ушу Асылбек акебиз халкка окшоштуруш, халк деп ат коюп коюптур. YouTubeга халк деп чыгарып койгон. Ошодон элге ушундай тарап кетти. Өзүңүз кандай кабыл алдыңыз бул кайманаатты? Кайманаат эми эл койгондон кийин элдин койгон атын жакшы эле кабыл алабыз. Көкбөрүчүлөрдүн ичинде негизи көбүнө баягы бардыгына эле кайманаат коюла бербейт да. Өзүн бир өзгөчө көрсөтүп, анан өзүн бир өзгөчө стили дейлиби, ошол салымдарды өзгөчө салгандан элге жакын болгон көкбөрүчүлөргө коюлат. Бул да менимче сиздин кайсы бир деңгээлде жакшы бир деңгээлге өсүп жатканыңыздан белги болуш керек. Бул ат менен жакшы эле ат го дейм. Ооба, сон Башка көкбөрүчүлөрдө деле бирок айтылып жүрөт эми ар кимисин өзүнүн жүрүш турушуна, ойногон оюнуна жараша. Өзүн Кубантай акабыз да железный куба деп коет. Дагы өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар, ошон үчүн койсо керек. Ар кимге ошондой жүрүм турумуна, оюнуна карап коюлат.
каймана ат демекчи бизде көбүнчө айрыкча мырзаларда эркек балдарда досторубуздун арасында кайманаттар болот эмеспи? Тамашалап эгер айтуу мүмкүн болсо досторуңуздун арасынан коюлган каймана кандай аттар бар? Эмне деп кайрылышат көбүнчө? Достор эми биз андай деле каймана ат жок достордун арасында. Элдерде бар. Биздин атыбыздан эле айтып. Бека ушундай деп койгондар болобу? Жок, Илимбек эле дейт. Илимбек. Жакындарыбыз көчө Илимбек дейт эмесе. Жакында буюрса ошол президенттин кубогу болгон турат, жана башында сүйлөшүп баштаганыбызда сиз менен. Бул оюн бардык командалар үчүн аябай күткөн, ошол эле учурда өзгөчө бир сүрү бар, анан жоопкерчиликтүү оюн. Бардык командалар сиз айтып өткөндөй жеңебиз, чемпион болобуз деген маанайда даярданып атышат. Сиздин оюңузда өзгөчө кайсыл командалар көбүрөөк мындай атаандаштык жаратат сиздерге? Эми бизге атаандаштык жараткан азыр ушу жогорку лигада алдыга чыгып калган Намыс командасы, Сары Өзөн, Ынтымак, Достук 4 команда бар. Ушул 4 команданын оюну жакшы болот го дейм. Бири-бирине атаандаштык ушу 4 командада болот буюрса. Ар бирине өзүнчө тактикалар менен даярданып атсаңыздар керек. Ар бирине эми окшош эле го дейм. Ар бир команда бири слабый, бири күчтүү эмес, баары бирдей эле, бирдей тактика менен чыгат. Сурансам, азыр сиз атап өткөн сиздерден башка 3 команданын ар биринин бир өзгөчөлүк, бирден болсо да өзгөчө сапаттарын атап бере аласызбы? Мисалы, Намыс командасы эмнеси менен өзгөчө, Ынтымак эмнеси менен, Сары Өзөн. Эми азыр Кыргызстандын алдыңкы командаларынын бири Ынтымак командасы, өзгөчөлүгү боюнча айтсак, жекеси ушу канча жылдан бери күчтүү болуп келатат. Ушу Ынтымак командасы жеке менен айырмаланып келет командалардан. Анан Намыс командасы жөнүндө айтсак, Намыс командасы ушу Таслан Русланов деген инибиз бар. Ал элдерден өзгөчөлөнүп, команданы да өзгөчөлөнтөт дагы. Ортодон алып чыккандан кийин казанга айдайт өзү до конца. Жаштардын арасында эң мыкты оюнчулардын бири. Эң мыкты оюнчулардын бири ошо ортодон алып өзү чабуул жасаганы үчүн ушу Намыс командасы айырмаланып турат. Эми Сары Өзөн командасында эле айырмачылыктар бар, эми ал жакта дагы тажрыйбалуу оюнчулар бар, сборныйда ойноп жүргөн оюнчулар бар. Эми алардын өзүнчө өзгөчөлүктөрү бар. Сиздердин ошол калган командалардан бир артыкчылыгыңыздар эмнеде деп ойлойсуз? Эми артыкчылык деп деле айтышка кыйын азыр. Эми ошол командалар катары эле даярданып атабыз буюрса. Ар бир позиция өз ордунда болсо, нападение өз ордунда, жеке өз ордунда, защита өз ордунда болсо, жакшы оюн жүрөт го дейм буюрса. Анан ушул көкпөрүүчүлөр, айрыкча баягы өмүрүн ушул спортко арнаган мырзалар көпчүлүгү бизде көчө тилде айтып коет эмеспи, баягы чала спортиктер депчи. Чала спортиктердин чыныгы спортчулардын айырмачылыгы жөнөкөйлүгүндө да. Сизди да азыр маектешип отуруп, ага чейин тосуп алганда, баягы байланышканда, сүйлөшкөндө аябай бир жөнөкөйлүгүңүз башкача экен. Ушунустан жазбаңыз. Муну кандай тарбиялайсыздарбы же агалар бир аз тийип турабы? Негизи эми бул адамдын нар жагынан өзүнөн болобу дейм. Кээ биркилер канча тарбияласаң деле болбойт го деп ойлойм. Адамдын өзүнөн болот экен. Жүрүм турумда. Эми тарбия дагы керек, бирок мен өзүмөн чоң ошо акаларым айтып деп турат, жөнөкөй болуп. Ушундай деп. Ушунустан жазбаңыз. Анан ушуга удай эле сизден баягы инилерибизге бир кайрылуу сурагым келип турат да. Жаш баягы жаңы мектепти аяктап аткандар, мектептеги жигиттерге, спортто жүргөн, спортто эместери деле ушул эми баягы көчөдө өзүн туура эмес алып жүрүп, убактысын туура эмес жакка багыттагандарга бир кайрылуу сурагым келип турат да. Өмүрүн спортко же билимге арнагандын кандай пайдасы бар? Балким сизден бир иниңиз келип кеңеш сураса, эмне деп айтар элеңиз? Эми биз азырынча андай кеңеш бере турган чоң деңгээлге жете элекпиз. Кандай десем,
чоң деңгээлге жете элек жүрсөңүз менен сиз азыр Кыргызстандагы премьер лигада ойногон оюнчусуз. Анан мен белгилеп өткөндөй жөнөкөйлүгүңүз да өзгөчө экен. Балким бирөөгө бир сөзүңүз таасир этет дегендейчи. Кеңеш айтып кетсек өзүбүздүн деңгээлибизге жараша. Эми биринчиден баардык эле спортсмендер айтып кетет го. Биринчиден билим алыш керек. Андан кийин эми эл менен эл болуш керек да, элден чыкпай, элден жакшы жактарын алып. Ошо мына Көкбөр тарабында болсо ушу Манас Ниязов, ушу агаларыбызды көрүп үлгү алса болот да. Мен жаңылбасам азыркы учурда бойдоксуз, Азыркы учурда бойдоксуз. Ушул жерин кесип кыздарга таратып коелу депчи. Баягы талап деп айтканда негизи өзүм анча жактыра бербейм. Ар кимдин өзүнүн табити эмеси болот. Анан сизде көбүрөөк ошо буюрса үйлөнөм десеңиз кыздардын кандай сапаттары же эмнеси менен өзүнө көбүрөөк тартат? Азырынча кыздарды эми акыл эси болсо, аны өзүм ойлоп жүрөм ушу чоңураак бир 1.70 эле кыз болсо карап көрөлү деп. Балбан жигиттерди, улакчыларды төрөп берген. Өзүбүздүн тукумубуздагы балбандар менен улайлы деп көрсө. Боюна талап бар экен деп. Боюна талап бар. Үй бүлөңүз эмне дешет? Бул жөнүндө азыр сизге да жашыңызга жараша айтып калды болуш керек, батыраак үйлөн деп, же болбосо кеңештерин берип. Эми үй бүлөм өзүм оюма эле коет. Бүгүн үйлөнсөң, бүгүн үйлөн, эртең үйлөнсөң, эртең үйлөн. Өзүм каалаган учурда үйлөн деп. Мындай талаптарды эле кое бербейт. Мындайча да үйлөнөсүң, үйлөнөсүң. Мен келген коноктордун көбүнөн эле ушул суроолорду сурайм. Жаштыгыңыздагы эң чоң кыялыңыз кайсы эле бала кездеги? Эми жаштыгыбыздагы кыялыбыз ушу биз эми Көкбөр тарабында жүргөндөн ушу улуттук курама команда кыялданчубуз. Бирок ушу жаш менен Көкбөргө элдерден кечирээк келип калдым. Элдер 17-18 жашта баштаса, 23-24 жашта келип калдым. Бирок менимче кеч келгениңиз менен эрте келгендерден да баягы жыйынтыгыңыз аябай жакшы болду болуш керек, Кудайга шүгүр. Кечигип баратканда ушу өзүнчө отуруп ойлонуп койчумун, ушу кыялдарым орундабай, ушу кыял боюнча эле калып кетеби деп. Буюрса ушу Алланын кудурети менен ушу кыялдарыбызга жеттик. Буюрса ушу Кыргызстан курама командасынын кыялданчубуз кичигебизде. Азыркы учурда кыялдарыңыз кандай өзгөрдү? Азыркы учурда кыялдар ушу Көкбөр тарабында болсо ушу дагы да ушу жакшы оюндарды көрсөтүп, Кыргызстан курама командасына ушу дагы бир 2-3 жолу чакырууларды алсам деген кыял. Өз саламыңыз кошсоңуз, жерибизге, элибизге өз салым кошсом деген кыялдар. Түшүнүктүү. Чоң рахмат анда сиздин убактыңызды бөлүп, ушундай жок дебей жакан маек куруп бергениңизге. Анан кайрадан эле ошол өзүңүздүн күйөрмандарыңызга кайрылып, оюнга чакырып айтып, өзүңүздүн бир кайрылууларыңыз болсо айтып өтсөңүз болот. Биринчиден сиздерге да рахмат ушул студияга чакырып, бизде маек алганыңыздар үчүн. Ушу күйөрмандарга кайрылып кетсек, бөлүнбөйлү биринчиден. Ынтымак, достук деп бөлүнүп, башка өлкөнүн командалары эмес, бул өзүбүздүн өлкөбүздүн командасы. Ушу биринчиден бөлүнбөй, оюндарга барып, колдоп коштоп турушуңуздарды сурабыз. Чоң рахмат. Анда биз да ушул сиздин чакырууңузга кошулуп, спорт менен болсун, спорттун сыртында дайыма достугубуз, ынтымагыбыз, биригимдигибиз, мекенибиз ар дайым аябай бекем болсун, муштумдай болсун деген жакшы тилек менен жыйынтыктайбыз. Көрүүчүлөрүбүзгө дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Бизге каттала элек болсоңуз сөз катталыңыз. Бизде кандайдыр бир кемчилик көрсөңүз же болбосо сунуштарыңыз болсо билдирүү жазыңыз. Чоң рахмат. Кайрадан амандашканга чейин дейбиз.